Assalomu alaykum hurmatli test xabarning ko'ruvchilari, amansizlarmi? Qandaysizlar? Bugun biz sizlarga O'sh shahrining qaragan 222-kvartaldan sotila turgan 5 sotlik yer tilkasini tartib ko'rsatamiz. Anda nazar solingizlar, sizlarga daragini to'liq tushuntirib ketayin. Men hozir O'sh shahar trassasi 5-kilometrda turaman. Furqat Kurgoyevdan beri tuz o'tib kela bersangizlar, yo'lning o'ng tarafida No'shul O'sh shahrining qaragan 222-kvartal deb yozuv taxtachasini ko'rasizlar. Noşul biz köstetken köçe menen tüz çıgı barasızlar. 300-350 metreden kiyin söğük koyulgan jerden Gürstandan aylanıp ötüp çıgasızlar dağın say boylup dağı tüz jüresizler. Oşol jerden sol tarafka burulgan köçe var. 4-cü köçeden tüz çıgı barasızlar dağın dön söz jerdegi jerde tartıp köstetöz. Jürüngüzler. Alganın jerinden bireyli. Bundan darça getsenizler alay tarafka bet alasızlar. Urmatlı dostlar, janagı satıla turgan jer tilkesine dağın kelip jettik. Andıktan, janagı biz körsötkön jol menen tüz çıksaңыздар gürüstün bar. Ar jerde ar kanday atılat, kabristandan ötüp ele tüz say menen kelseңиздер, 4-cü köçөнү көрөсүздөр. Ал 4-cü менен мына ылдыйкы көчө менен чыгасыздар дагы. Мына ушул жерден дагы туурасынан кеткен жол бар. Оң тарапка бурулуп келсеңиздер эле мына ушул 5 сотук жер тилкесин көрөсүздөр. Жанында мына ушундай хай-тек стилинде салынган өзгөчө 2 кабаттуу бышкан кирпичтен салынган үйдү болжолдоп келсеңиздер, жанында эле кошуна жайгашкан 5 сотук жер тилкеси сатылат. Айланасы тосула элек, бирок кошуналар тоскон достор. Бул жагы 25, берки тарабы 20 метр эсептеп келе бересиздер. Бул жол менен сиздерге айтып өтөйүн, чек аралары мына ушул фундаменттин тушунан болуп калат. Лестницанын фундаменттин тушу. Кыскасын айтканда бул 5 сотук жер тилкеси ээсинин суранычы менен бардык маалыматтарды мен өзүм бермекчимин. Андыктан назар салып кунт коюп угуп туруңуздар. Өтө сонун жерде жайгашкан, панорамный видде жайгашкан. Урматтуу достор, андан нары түшсөңүздөр 127-чи маршруттук каттам каттайт. Кыскасын айтканда шаардын булуң бурчуна барып ишиңиздерди бүтүрсөңүздөр болот. Азыр эле көрдүм мына жерден самолет учуп өттү. Самолеттордун учканы дагы көрүнөт экен достор. Кыскасын айтканда 2 кабаттуу үй тургуза турган болсоңуздар, панорамный видде тамаша кылып сонун эс аласыздар. Урматтуу достор, ушул жер сиздерге насип кылсын дейли, баасын айтайын, баасы $17,000 бааланды. Бир аз кеми болот албетте, сүйлөшөбүз, ырымына түшүп беребиз дештилери. Андыктан экран астында камтылган телефон номерлерге чалып байланышып келе бересиздер. Сиздерге насип кылсын. Мечит, мектеп, бала бакчалар ушул айланада бар, бирок азыр бир аз каттайсыздар. Себеби беш кошкон эл жаңы конуш болгондуктан, урматтуу достор, соц объектилер андай мындайлары азырынча түшө элек. $17,000 бааланды, анда эмесе сиздерге насип кылсын. Биз анда бул чыгарылышты жыйынтыктадык достор. Сиздерге насип кылсын. Суу светтен эч кандай проблема жаралбайт. Анткени бул Ош шаарына караган 222-квартал, шаарга караган аймак сөзсүз түрдө өнүгөт. Андыктан чамдаңыздар, чалыңыздар, сиздерге насип кылсын достор.